Жаш ишкер Жакшылык Матанов интеллект окуу борборун 6 жыл мурун негиздеп, учурда өлкө аймагы боюнча миңден ашуун зирек балдарды тарбиялап келет. Анын шакирттери Борбор Азия таланттарды издейт долбоорунда финалга чейин жетип, ал тургай Россия телеканалдарында дагы мыктылыгын көрсөтүп, билимдүү Кыргызстандын имиджин калыптандырууда. Бир эле учурда бир канча долбоорду ийгиликтүү ишке ашырып келе жаткан Жакшылык Матанов Борбор калада өткөн жергиликтүү өзгөрүү долбооруна катышып, кыска убакытта бизнеси түптө, каражатты туура пайдалануу сыяктуу керектүү жана пайдалуу билим алууга жетишти. Эгер коомду тарбиялайын десең, бул бала бакчадан башта дейт го. Бизде азыр ушу бала бакчаларга, ушул мектепке чейинки болгон балдарды өнүктүрүүгө салынып жаткан курстарга ушундай долбоорлордун болуп жаткан жакшы. Себеби дегенде сиз баары бир баягы финансылык жактан жардамга муктажбыз. Албетте бул ушу Саид азыр ким биргелик ага хандар менен биргеликте ушундай жакшы долбоор уюштуруп жатышты. Азыр ушул катышуучулардын арасынан бирөөсү 50 000 доллардын утап, ошонун эми бул да 50 000 доллар албетте бул чоң сумма болбосо дагы кандайдыр бир деңгээлде бир окуу борборун ашууга жетишерлик бир сумма. Жергиликтүү трансформация долбооруна катышуу үчүн Нарын облусундагы Эрке жеке менчик бала бакчасынын башчысы Айгүл Молдокматова да атайын борборго келген. Окутууда билим берүүдөгү стандарттар, мектепке чейинки курактагы балдарды өнүктүрүүнүн саясаты тууралуу маалымат алды. Мындан сырткары бизнес консультанттардын окутуу программасын ийгиликтүү бүтүрүп, инвестициялык каражат алып, интеллектуалдык бала бакчанын дагы бир филиалын ачууга жетишти. Айлык окууну аяктадым. Бул окуунун жүрүшүндө жакшы жетишкен жактарыбыз дагы бир филиалды ачууга жетиштик. Нарын шаарында мындай филиал болгон эмес. Бул инновациялык бала бакча болуп саналат. Ал жакта кружоктордун баардыгы бар. Англис тили багытында орус тилдүү бакча. Аталган иш-чара Юсаевчин Ага Хан фонду тарабынан каржыланып, жергиликтүү өзгөрүү долбоорунун алкагында уюштурулган. Конкурска бала бакчалар, кошумча билим берүү мекемелери жана балдардын эрте өнүгүүсүнө багытталган мекемелер катышты. Сынактын шарты боюнча катышуучулардын кеминде 1 жылдык иш тажрыйбасы жана жылдык кирешеси 250 000 сом болушу зарыл. Азырынча биз мындай бизнести өнүктүрүү боюнча программаларды өткөрүп жатабыз. Акселерациялык программа деп аталат ал. Бишкекте өтүп жатат азыр 8-нчи программа. Бул программа жана кичинекей балдардын өнүктүрүү сектору гана багытталган. Бизге азыр 23 катышуучубуз катышып жатат. Бүгүнкү демо күн деп коебуз. Бул демонстрационный күн деп айтсак болот. Демек инвесторлорго биздин компаниялар өзүнүн проекти долбоорлору жөнүндө маалымат берет. Анан аягында биз 23 компаниядан 3 компанияны инвестицияга тандап алабыз. Жергиликтүү өзгөрүү долбоору 2018 жылдан бери жүздөгөн ишкерлерди окутуудан өткөрүп, ондогон ишкерлерге инвестиция тартуу мүмкүнчүлүгүн берип келет. Долбоордун максаты жаңыдан гана бизнеске кадам таштаган ишкерлерди өнүктүрүүгө багытталып, туруктуу жумуш орундарын түзүүгө шыктандыруу жана аларды техникалык жана каржылык жактан колдоо. Айтолкун Анапияева, Талас Аманбеков, 5-канал.